Açık ele sotlar satıldı. Adam öldürgende kanday 6 yılga kesen. Milisyalar alıp kaldı. Oşol öldürüptür. Oşol ele 9 yıl boyunca kaldı dep düşündürme berip koyuşkan. Bir yerde akça oynap atar. Өткөн жылдын октябрь айында Ошто 1973 жылы туулган айдоочу жаран киши колду болуп каза болгон, анын баш сөөгүн арматура менен чаап өлтүргөнү маалым болуп, шектүү катары аялы кармалган шаардык сот ал иште карап 9 жылдык эркин чектеген. Аялын алып кеткен 2 сааттан кийин баласы менен кошунасы барып, аялы гана десек, милициялар алып калды, ошол өлтүрүптүр, мойнуна алды деп ошолор айткан. Маркум реанимацияга түшүп, операцияга 10 мүнөт гана туруштук берип кайтыш болгон. Алгач кылмышкер изделип, маркумдун аялы экени, анын тажиясы күнү гана аныкталып, боз үйдө олтурган жеринен милиция кармап кеткен. Ага чейин аялы кылмышты мойундаган эмес. Ова биз менен эле аралашып эле шок состоянияда болгон. Эмне болду десек, сырттан калтак чеп келди десе биз ишенгенбиз ага. Ошол маалда милициялар ам жүргөн. Кылмышка барган аялдын жолдошу экөөнүн ортосунда 2 баласы болгон, ага кол салган учурда балдар уктап жаткан айтылат. Бирок маркумдун жакындары бул кандуу окуя атайын даярдалып ишке ашканын айтышууда. Ага ылайык аялдын жаман жолдо жүргөнү себеп болуп, үй бүлөлүк чыр өлүм менен аяктаган дешет. Ошол момент кошунасына звонок кылган, тамакты төгүп койгун деп. Бул жерде тамакка да бир какой-то бир нерсе кошулган. Себеби балдар эч нерсе туйган эмес. Скорый келип, алып кетип, кошуналар ызычу болгондо да туйган эмес. Качан кошуналар кирип, балдарды ойготкондо гана сезишкен. Анан үйүндөгү кандарды биз наволочканы, подушканы, шарфтарды кийин көрүп атпайбыз. Алайдан келгенден кийин көрүп атабыз. Баштын оң тарабы бүт талкаланган кара куш менен кошулуп. Анан ошол жерде эле немелер айткан врачтар. Бул акыбалда ай келин айтып атпайбы? Аялы. Эшиктен калтак жеп үйгө кирди деп атат. А ошону врачтар айтып атат, мен сурадым. Врачтар айтты, бул акыбалда эшиктен киришке эч мүмкүн эмес деди. Эшиктен кириш эмес, даже кыймылдай албайт бул акыбалында деди. 9 жылдык абак жазага маркумдун жакындары макул болушкан, бирок жыл ичинде айыпталуучулар облустук сотко кайрылып, жакынкы чечимде анын абак жазасын 3 жылга кыскартып берген. Мындан улам каза болгон жарандын жакындары соттун чечимине нааразы болушууда. Сот күбөлөрдөн чакырып сурабастан эле мунапыстын негизинде деп 3 жылын кыскартып койду. Бирок ошо сотто отурган өкүлдөр эмне болду деп сураганда, алар ошол эле 9 жыл боюнча калды деп түшүндүрмө берип коюшкан. Бизге кеч курум кабар уктук. Конституцияда ушундай жазылганбы? Көрсө мына бүт көрүп, мына кыргыз эли көрөт мисалы үчүн. Ойлонсун. Ондо адам өлтүрүш мындай тоо өлтүргөндө эле болуп калыптыр да. Мен калыс катары ба, күбө катары мындай айтып атам. Эгер адам өлтүргөнгө амбиция болсо, ондо законду жоюп эле коюш керек Кыргызстанда. Деген менен мурдагы шаардык соттун чечиминде айыпталуучу Назгүл Пасанованын 7 жыл бою үй бүлөлүк зомбулукка кабылып жүргөнү эске алынбаган, ал боюнча облустук сотто даттанып, арыз канааттандырылган. Чыр чатак болгон ошол күнү дагы. Неге деген экспертизасы бар, медицинский экспертизасы турат да, Гүлжанды денесинде несколько телесных повреждений получены в разное время. Ошол күнү эмес, ал бир жума мурда или целую неделю подряд калтек жеген издер. Алим Ош облустук соттун маалымат катчысы жабырлануучу тараптан сотко болгон нааразычылыкты негизсиз деп эсептейт. Ал боюнча быйылкы жылы кылмыш кылгандарга карата мунапыс берилгендиктен сот ал мыйзамды пайдаланып айыпталуучунун абак жазасын 3 жылга кыскарткан өкүмдү чыгарган. Соттор, судьялар бул мыйзамды колдонуучу гана болуп эсептелинет. Ошол себептен ал бул мыйзамдын талаптарын толук сактап, аны колдонгонго милдеттүү болгондуктан ушундай кыскартылган. Ушунун негизинде. Шаардык сот аялдын эркин 9 жылга чектеп, энелик укуктан ажыратуу чечимин кабыл алган, бирок балдары учурда айыпталуучунун жакындарынын колунда. Ал эми акыркы чыккан чечим боюнча жабырлануучу тарап жогорку сотко кайрылууга укуктуу, бирок азырынча эч кандай арыз түшө элек. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-канал, Ош.